Эгерде көрө албастык болсо, ичи тардык болсо, шайтан кирет бияка. Эгерде таза болсо, шайтан кире албайт. Жүрөгүң таза болсо, сен бактылуусуң. Байкасаң, бүт дүйнөдө проблема, жүрөгүңдө бейпилдик, сенден бактылуу кишилер жок. Бүт дүйнөдө гүлбахар, бейиш, бирок жүрөгүң кысылып турса, сыгылып турса, сенден бактысыз адам жок. Айтат го, Алла Таала адамга батпайт, бирок адамдын жүрөгүнө батат деп. Ошон үчүн жүрөккө өтө чоң маани бергиле. Өзүңөрдүн шоруңар да жүрөк, өзүңөрдүн бактыңар да жүрөк. Адамдын денесинде, дейт, бир кичинекей муштумдай эт бар дейт. Ошол кандай болсо, денеси ошондой болот, жашоосу ошондой болот, тагдыры ошондой болот. Айтат го, мүнөздөн адат, адаттан тагдыр жаралат. Бул жөнөкөй нерсе эмес. Ошон үчүн дос тандаганда абайлаңыздар. Азыр досум, досум дейсиң, жылдап жылдап отуруп, бир келип, бир келип отуруп, аягында эки досуң калса, сен өтө бактылуу адамсың. Мен атам раматылык айтат эле, досторум деп жүрө берет элем, ал жака чапкылап, бул жака чапкылап. Ошондо: «Балам, менде да 1000 дос болчу эле, кана бири», — деп. Анткени менин атам ооруп калган. Ант романындагы ооруп калганы чындап эле ошондой ооруган. Ооруп калган. Ошол мезгилде баягы атташкан, чайлашкан, кешиктеш, табакташ болгон досторунун көпчүлүгү каттаган жок. Өлгөн мезгилде барып ыйлашты, аттиң, билбептирбиз деп. Бирок арасынан экөө гана калды, экөө гана калды. Ошон үчүн, балам, досум деп эле чапкыла бербечи, чабыла бербечи, андан көрө китебиңди окуп, спортуң менен машык, максаттарыңа умтула бер деп айтат элем. Ошондо атам сөзүн жактырбайт элем. Эч качан атаңар урушса, капа болбогула. Атанын урушканы бар го, эң бактылуу учур ошол экен, эң бактылуу учур. Азыр сөөмө монтип туруп, бешенеме кемчилигимди айткан атам болсо гана, жок атам. Апа байкуш мээримдүү болот экен, боорукер болот экен, көңүлүңдү ойлойт экен, бетиңе кемчиликти айта албайт экен. Ата тарс тарс эле айтып таштайт. Ошондо мен атама капа болот элем. Ошондой бир жазганмын: «Аның туура, а мынабың натуура, акылың ук, алдырбагын ачууга», деп. Жакшымды, жаманымды бетиме атам гана айтчу болчу батына. Бетке айтылган сөзгө арданып, камыгып, кээде калчумун иштен сызып, таарынып. Аттиң, арман, кайдан билдим ошондо ал күндөрдү каларымды сагынып. Ааламда азыр аскар зоом, изгим жок, ак карамды айтып турчу күзгүм жок, тулпар минсем, туура багыт көрсөтчү колумдагы берекелүү тизгин жок. Айтып бүткүс арман болгон аяк, түгөнбөгөн казынам жок. Баягы бар адамдар кандай гана бактылуу. Бата бер, балаканы жайыр. Дос тандаганда үч түр болот. Бирөөсү — илими, даражасы өзүңдөн төмөн. Эгерде аны менен дос болсоң, анын караңгылыгынын, наадандыгынын зыяны сага тиет, ишенип. Экинчиси — даражасы, илими сенден жогору. Аны менен дос болсоң, ал сени тоготуп кетет, ал сага текебер деп калат. Үчүнчүсү — даражасы, илими сен менен тең, деңгээли тең, бирок ал дос кээде көрө албастык кылат, ишенип коюңуздар. Ошон үчүн ким менен дос бол? Китеп менен дос бол. Китеп сага сырын ачат, бирок сенин сырыңды сурабайт. Китеп өзү өзгөргөн. Биринчи ал жыгач болчу, байкасаң, анан барак болду, анан китеп болду. Китепти окусаң, китеп сени дагы өзгөртөт. Жакшы менен бир жүрсөң, жетесиң муратка дейт, жаман менен бир жүрсөң, каласың уятка дейт. Китеп өзү өзгөргөн, сени кошо өзгөртөт. Китеп парашют сыяктуу деп өткөндө бир жаш бала айтып атат. Парашют сыяктуу, ачылбаса, пайдасы жок дейт. Азыр ачылбай, пайдасы жок китептер канча? Эгерде үйлөнгөндөн кийин аялыңа жарым саат кошуп отуруп сүйлөбөй койсоң, чоң проблема чыгат. Сен эмнеге мага сүйлөбөйсүң, эмнеге көңүлүмдү карабайсың, внимание кылбайсың, жөн эле алып койгонсуң деген сөздөрдү уккуң келбесе, дайыма внимание кылып тур. Аял кишиге катуу сөз айтсаң, кечириши мүмкүн. Аял кишини анча мынча билбейм, баспырлайсыңбы, кордойсуңбу, кудай бетин ары кылсын, аялды антпеш керек, аялга өтө жумшак болуш керек. Ошонун баарын кечириши мүмкүн, бирок бир нерсени кечирбейт: көңүл бөлбөй койгонду кечирбейт. Айтат го, аялдын кулагын тойгоз, эркектин көзүн тойгоз деген бекер сөз эмес. Ошон үчүн, жигиттер, силер да көп окугула, анткени аялдарга комплименттин запасын көп даярдап алыш керек. Азыркы заманда эки эле комплимент айтат жигиттер: алтышка бир, чолпон болсо чопа дейт, жипара болсо жипа дейт, Нургүл болсо Нура дейт, болду. Алтышка, чопа. Кыздардын бир эле эркелеткен сөзү бар: жан деген. Ушундан эле билсең болот. Элестетип көр, дене кымбатпы же рух кымбатпы? Ушундан эле билсең болот. Азыр денебизге кам көрүп атабыз, бетибизге канча инвестиция, көзүбүзгө канча инвестиция. Бияка келатканда дагы бир саат күзгүнүн алдында тургандар болсо керек. Мен кээде байкайм, карындаштарымдан, кээде тааныштарымдан байкайм, бир саат күзгүнүн алдында жасанып чыгат, күтүп турасың, чыксаң, ошол эле бойдон чыгат. Эмнеси өзгөрөт, каерде өзгөртөт, билбейм. Бирок рухка, жанга инвестиция кылбай атабыз. Эгерде денеңден жаның, рухуң чыгып кетсе, денең мейли мисс мира болсун, качок болсун, мистер болсун, эң келишимдүү болсун, апарып көмүп коюш керек. Кечээ мен Татуу Турсунбаеванын Эскерүү кечеси Турцияда өткөзүп бердим. Кандай татынакай эже болчу, 37 жашында өлүптүр. Эгерде дене маанилүү болсо, ошонун денеси сактап коет элек. Жок, ошол эле күнү жерге берилген. Ушундан билсең болот жан дегенден. Жаным деп айтасың, туурабы? Бирок сүйгөн кызыңа барып айтып көрчү денем деп, кулагым, булчуңум депчи, тишим, мурдум, колум деп көрчү. Эптеп туруп кубалап чыгат, экинчи эмес көрүшүп калат. Жаным эң кымбат нерсе, рухум, берекем. Береке да көзгө көрүнбөйт, жан да көзгө көрүнбөйт. Менин абийирим, ар намысым десең, бул да көзгө көрүнбөйт. Көзгө көрүнбөгөн нерселер канча кымбат, байкадыңбы? Анан ошон үчүн китеп менен дос бол, Жараткан менен дос бол, ыйман менен дос бол, адеп менен дос бол. Анткени оомат угушат дейт, ырыс жугушат дейт. Ким менен бирге жүрсөң, ошонун сыпаттары сага өтөт. Азыр мектептерде эркек балдар кыздарга окшоп калды дейт, айтыша кетет эжекелер менен дейт, ыйлагандар бар дейт. Эми ыйлаган жакшы эле нерсе негизи, бирок антип ыйлабаш керек да. Мисалы, мен деле атам жөнүндө айтып атканда кечээ бир кыз байкуш болкулдап ыйлайт. Бүгүн ошон үчүн айткан жокмун. Болкулдап ыйлап атат. Аны көрүп алып, көзүмдөгү жашымды кармай албай калбадым. Көздөн жаш чыгып турган бул жакшы нерсе, бул жүрөктүн жумшактыктын белгиси. Качан көздөн жаш чыкпайт? Жүрөк катканда. Жүрөк эмнеге катат? Караргандан катат. Эмне үчүн карарат? Күнөөнү көп кылгандан. Күнөөнү эмнеге көп кыласың, билесиңби? Анткени өлүмдү ойлобой каласың. А өлүмдү эмнеге ойлобой каласың? Бул дүйнөнү аябай жакшы көрөсүң, пландарың узун узун. Эртеңке жетесиң, жетпесиң, билбейм, бирок 50 жылдык планды түзүп алып, ошонун кыжалаты менен жүргөндөр бар. Жакшы пландар койгула, тилектерди кылгыла, бирок бүгүнкү күндү унутпагыла. Жашооң бүгүн. Байкасаң, кээ бир күнү мындай кыласың: жарым күн кечээгини ойлоп, мурдагы күнү ойлоп, мурдагы жылдагыны ойлоп кыжалат болосуң. Ушуну туура эмес сүйлөгөнмүн, мынтпешим керек эле, антпешим керек эле, мына жерде жаңылып калгам, адашып калганмын, муну эмне деп ойлоп калдым, тиги эмне деп калды деп, ошону ойлонобуз. Жарым күн эртеңди ойлонобуз, бүрсүгүнү ойлонобуз: мына мынтиш керек, тигинтиш керек, үй алыш керек, мына үйлөнүш керек, мынаны сүйүш керек, дагы мына бала чакалуу болуш керек, анан бияка бизнес ачыш керек. Бүгүнкү күнүң жок болду. Ошентип убактыңды, өмүрүңдү шайтан уурдап кетип атат жок нерсеге. Ошон үчүн мына азыркы көз караш, азыркы турганыбыз ушул өмүр. Орустардын сөзү бар го: «Есть только миг между прошлым и будущим, и именно он называется жизнь». Аябай улуу сөз да. Кечээгиң тарых дейт, эртеңкиң сыр дейт, бүгүнкүң аманат дейт. Ошон үчүн азыр жашагыла. Кечирим сурайсыңбы бирөөдөн? Азыр кечирим сура. Салам айтасыңбы? Азыр салам айт. Жакшы сөзүңдү айткың келеби? Азыр. Китеп окугуң келеби? Азыр башта. Тил үйрөнгүң келеби? Азыр башта. Спортзалга барасыңбы? Азыр башта. Жашоодо азыр эле бар, башка жок. Эртең да жок, өткөн күн да жок, баары жалган дүйнө деген ошол. Биз болсо жүрөбүз: келечекте мен, кудай кааласа, англис тилин үйрөнөм деп. Келечегиң качан келет? Кээ ошондой болуп атпайбы: 90го чыккан адам кудай кааласа, келечекте мен үйрөнөм деп ойдон кете бересиң. Келечек эч качан келбейт. Ушул боюнча, максат боюнча дагы сурап атат. Мен үй алганда 2006дан 2017ге чейин бир бөлмө үйдө жашадым Бишкекте. Билбейм, дүйнөгө анча кызыкпайм. Эгерде балким умтулуп аркасынан түшсөм, эбак эле чоңойтуп койсом керек эле. Менин максаттарым башка болчу, илим алыш керек болчу. Японияда, Америкада жүрдүм, анан китептеримди жаздым. 2017 жылы Ысык Көлгө карате боюнча камп деп коет, лагерьге бардым. Анан ошондо тренерим отуруп, кызыгып сурап калды: «Сен бул кызматты иштеп атасың, ак үйдө иштедиң, көк үйдө иштедиң, азыр Ыйман фондунун төрагасысың, бизге дагы жардам берип атасың, азыр бизге вице президент болдуң». Анда мен федерациянын вице президенти элем. «Үй бүлөң кандай?» деди эле. Мынча балам бар, аялым жөнүндө айтып бердим, анан үй жайымды айттым. Бир бөлмө үйдө жашайм, биринчи кабат десем, чалкасынан кетти: «Э, айланайын», — деп. «Мен сени башкача ойлодум эле, өтө башкача ойлодум эле. Сенин аялың мен болгондо кетип калат элем», — деп. «Э, аялыңа рахмат айт», — деп. Ошол сөздү айткан жакшы болот экен. Аялым ошол жолу ыраазы болдум. Аялым бир дагы жолу айтпаптыр: эл кылганды кылсак болот эле, байысак болот эле деп. Ошондо аялымдын кадырын билдим. Байкуш бир да жолу айтпаптыр. Ошо мага колдоо көрсөтүп, эмне кылсам ошо кылып, байкуш ыр жазсам, ырларымды окуп алып, кыжалат болсо деле, кайра ушуну китеп кылып чыгарыш керек деп ыйлайт эле байкуш. Ошентип жүрүп, анан мага айтты: «Сага, — деди, бул августтагы сөз, — январга чейин убакыт берем», — деди. Сенсей, устаттын сөзүн эки кылбаш керек. «Январда үйүңө мен үйүңдү куттуктап барайын, үч бөлмөлүү элитный квартира ал», — деди. «Эй, айланайын, ушунча жыл, 11 жылдан бери болбогон кантип 3 айда, 4 айда болот?» — дедим. Бирок сага жалган, мага чын, ишенсеңер ишенгиле, ишенбесеңер жок. Августтагы сөз, 17 декабрда мен жаңы квартирама кирдим. Шаар алаканга салгандай көрүнөт. Ошондо тилек кылчу элем мурда: күн тийген жерден бер деп. Анткени биринчи этажга күн тийчү эмес. Күн тийбесе, билесиңер, ден соолукка канча зыян. Азыр болсо күн саар менен бул жагынан тиет, түштө бул жагынан тиет. Азыр да бул жагынан тиет, батып баратып, биздин спальняга да тийип, анан батып кетет. Анан адам бийиктен алысты караса, ою дагы алыс болот, бою да алыс болот, байкасаңар. Мынтип отуруп кээде чыгып карап коюп. Ошон үчүн Муктар Аталиевдин сөзү мага жаккан: «Адам тоону көрбөсө, гений боло албайт», — деп. Байкасаңар, Кыргызстанды башкаргандардын көпчүлүгү тоолук балдар, тоолук кыздар. Тоого чыгып тургула. Мен анча мынча кыздарымды тоого алып чыксам, ушунчалык бактылуу болот, ушунчалык бактылуу болот. Анан ошондо таң калдым: 11 жыл болбогон нерсе эмне үчүн 4 айда болуп кетти? Көрсө, менин максатым так экен. Күн тийишин каалайт экенмин, каерде болушун каалайт экенмин. Абасы таза жерден дечү элем, кышы жылуу, жайы салкын жерден дечү элем. Бирок убактысын койбой отурмун да. Ошон үчүн максат койсоңор, убактысын кошо койгула, болбосо эч качан жетпейсиңер. Келечекте деген өзүңдү алдамай. 90 жашар кишинин да келечеги бар, 6 жашар баланын да келечеги бар. Ошон үчүн максат койгондо срогун кошо кой. 2019-жылдын 1-декабрынан баштап курска барам, бүттү. Келечекте английский үйрөнөм десең, ал келечек келбейт, келечек эч качан келбейт. Ушул нерсени айткым келип атат. Ошон үчүн дос болгондо ким менен дос болуш өтө маанилүү. Дос болгондо ким менен дос болуш өтө маанилүү, бирок досуң жөнүндө жакшы ойло. Байкасаң, ГАИлерден дайыма айдоочулар ытык көрөт. Эмне себеп дегенде, ГАИлер жөнүндө жаман ойлойт. Мен ушуну ойлогондон баштап ГАИлер жөнүндө дайыма жакшы ойлойм. Байкуштар, булар болбосо кырсык канча болот эле. Өзүбүз дагы туура эмес айдайбыз, жөө жүргөндөр да туура эмес. Өзгөчө Ошто айланайын, пешеход деген такыр билбейт го. Мынтип барып, айланайын, аман эсен өтүп кетсем деп өтөм, чын айтайын. Америкада ушундай токтотот, бияктагылар дагы мынтип өтөт, машинадагы да мынтип калат. Азыр мынтип атат, мынтип атчы, мынтип эмне деп ойлойт? Өтүп кетиши керек. Японияда айтып бергенмин: үстүнөн түшүп келатам велосипед менен, бир да алдымда машина жок, алдым боп бош. Өзүмчө сүйүнүп коем: «О, президентмин да», — депчи өзүмчө. «Мен конокмун да, Кыргызстандан келген конок үчүн жолду тазалап беришти», — деп. Анан кийин бурулушту, аркамды карасам, тоонун башына чейин пробка, бир эле машинада турган, бир тараптуу жол да. Ушу мени, мага тоскоол болбоюн, мени кыжалат кылбайын деп, япон водительдер мынтип айдап келатат. Анан мынтип көзүн карайын десем, мени карашпайт. Анан наглыйраак карай баштадым, анан мынтип карадым, эч. А бизде сен карабасаң деле: «Э, бери карасаң, качан?» — деп. Анан кийин чоң жолго жетип бурулуп кеттим, анан зуу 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 өттү. Бизде бапап бапап деп сигнал бере берип, тоодон көчүп жүрүп кетти. Башын чыгарып алып, сөгүп өтөт болчу. Бара бериш десең, түшүп алып мушташкандар да бар. Эмне деген элбиз, чындап. Япондор артыңан келип бутун тебелеп алсаң, бурулуп туруп: «Сумасен», — деп сенен кечирим сурайт. Эмне себептен дегенде, мен келе буту жака койбогондо, бул байкуш тебелебейт эле деген ушундай. А бизде тебелеп алчы, арык болсо да, мындай мына мындай кылат дагы: «Э, брат, көзүң жокпу?» Көз турат го десе: «Э, басчы, сүйлөшөбүз». Кой, сүйлөшпөй эле коеюнчу, сен жакшы, сен күчтүү, сенден көрө эч жакшы кетип каласың. Ошон үчүн ушундай бир эл бололучу. Бүгүн мени чакырып атат, ушуларды айткым келди мен силерге. Кудайым оңдоп берсин, сөзүңөрдү өтүмдүү кылсын. Качан сөз өтүмдүү болот? Түз жүрсөң, сөзүң өтүмдүү болот. Ыймандуу болсоң, сөзүң өтүмдүү болот. Сөзүң менен ишиң дал келсе, сөзүң өтүмдүү болот. Бул өтө маанилүү нерсе.